Керек болсо, Кыргызстанда эм уголовкасы бар экен бул Парвиздинчи. Азыр Россиядан эм уголовкасы менен айрыла турган жери айрылат да азырчы. Эми бул баланынчы, силерди кошуп, баардыгыңар групповой, массовый, групповой кетесиңер, баткендиктер. Мына азыр бербедим. Путинди алып келесиңерби, башканы алып келесиңерби, эми ушул Ютубка чыгарганыңар үчүн мен машинаны 100% алам. Эже. 100% алам. Эже, канча карыз алсам? Кетем силерге. Машина менин атымда. Машинаны мен, сен ойлонбойсуңбу, эмнеге азан мага ПТСти бербей атат деп, бир балакаты барго деп? Эже, мен Канча машина. Карасаңыз, мен биринчи жолу машина алышым да, эже. Мен ондойду ала элекмин. Мен ошо балдарга эле ишенгем. Сен өлүмүш болбо. Сен баардык гниданын баардыгы сенсиң. Силер баткендиктер өлгөнсүңөр баардыгыңар. Кыргызстан эмес экенсиңер. Эже, көп баткендиктерди асылбаңыз, э. Проверять эттирдим. Тажик деп турат. Эже. Тажик гражданин, Тажикстанга эмнеге бересиңер деп, Кыргызстанга келип алып, кыргыздарды эми чабыштырып, мынантип сүйлөгөн сөзүңөр бар. Сиз Отургузам мен баардыгыңарды. Эже, сиз шакалап жашаганыңызды билет элеңизчи, кандай экенинчи. Машинаны жакшылап алып келип кой. Машина азыр. Түшүнүңүзбү, эже, тажик, кыргыз деп аралаштыра бербең дагы. Аралаш, эмнеге аралашпайм мен? Мен каякта туулгам, каякта эме болгом, сиз аралашпаңыз, түшүндүңүзбү? Сиз ояка личностько өтпөң. Эмнеге мен аралашпайм? Сен Ютубка чыгарып атсаң, эмнеге мен аралашпайм? Мен чыгарган жокмун, өтө чыгарган адамдар башкалар, түшүндүңүзбү? Мен эмес өйтү. Ким чыгарды? Азам чыгардыбы? Билбейм мен, короче. Э, башты оорутпа. Сенин документиң заявление деген. Азамдын документи кетти заявлениеге, эч кызмат болбойт. Азам экөөбүз.